Кезинде мамлекеттик кызматтын бардык баскычтарын басып өтүп, соода министри, Кыргыз СССРнын жогорку советинин бир нече чакырылышынын депутаты, Кыргыз СССРнын жогорку советинин төрагасы, министрлер кеңешинин төрагасына чейин жеткен Абды Сүйөркуловдун эмгеги далайга даңктаары турган иш. Өкмөт башында турган мезгилде Улуттук Илимдер Академиясын, опера жана балет театрын Кыргыз мамлекеттик университетин аштырып, bir qatar önöy jay işkanalardı kurdurgan. Bişkek Oş Unaa jolun saluu çeçimin kabul alğandığı ile kança söz kılığı arz etti.